Баардык адамдарга кайрылуу деген бир кичинекей дастан бар. Ошол дастанды аткарып берейин, кабыл алыңыздар. Сүй журтуңду, сүй жериңди, жарыңды, адалдыкка бер күчүңдү, каныңды. Кыйын чакта кыйган болсоң өмүрдү, кыяматта калк унутпай таныңды. Адам пенде, бакыл болбо, ашынба, акмак болбоң, адалдыкка таш урба. Ансыз деле тирүү жандың ойлонтуп, ажал деген кылыч турат башыңда. Найзалашмай, кылычташмай жок заман, оокаты мол, кийими бүтүн, ток заман. Ой иледен найза жасап бир октой, кырчылдашын токтотпогон шок заман. Ойлой берсең оору менен ажалды, алып тынат ал күчүңдү, мазаңды. Андан көрө келер кечтин камын көр, тамак астыр боркулдатып казанды. Эбали. Согунбасы семиз менен арыкта, күндүн түндөн айырмасы жарыкта. Кимге таңсык түн уйкуңдун ширини, күндүз кылган ишиң калат тарыхта. Ойдогуңду элдер менен бөлүшкүн, чын төгүнүн сынга салып көрүшсүн. Баарың жаман, мен жакшымын дебегин, жалгыз өзүң ойнобойсуң жер үстүн. Арак деген айлап жылдап акырын, алып тынат акылмандын акылын. Дал ошондон ичпей таның акылман, не жүйөңө сен ичесиң, жакыным. Бирөө суусун таппай жүрөт ичерге, бирөө кечүү таппай жүрөт кечерге. Мунун баары тизгин каккан жолоочу, о тирүүлүк сенин жалгыз көчүңдү. Эсен аман эс тарттырып урпакты, өтсөк экен ыйык сезип турпакты. Океандар тың шарпылдап турса экен, чайпалбайду, чайкабайлы кургакты. Гүзөлдөрдүн көрүп шалбар көйнөгүн, муну эстедим баарын коюп өңгөнү. Тыт баригин 40 күнү жеп жибек курт, сулууларга жибек чубап өлгөнүн. Абу дүйнөң ажайып бир керемет, убакыттын калбырынан келенет. Биз тирүүлөр чек арасы болобуз, сансыз элдин өткөн жана келе элек. Адам пенде дасторконуң жайгында, пейилиң төк, бирок мунуң айрымда. Үлпөтүңдө отургандын баарысы келип бербейт катаал күндө кайгыңда. Адам пенде, өжөрсүң да кежирсиң, минем ойсуң көккө атылган сезимсиң. Ары менен кумурскадан кийинки табигаттын мээнеткеч ой өзүңсүң. Ары менен кумурскадан кийинки табигаттын мээнеткеч ой өзүңсүң. Баракелде, Бали. Эң сонун.